Кыргызстанда күйчү майлоочу майдын баасы турукта экенин экономика жана коммерция министрлиги кабарлайт. Дүйнөлүк мунай жана мунай продуктылары учурда баанын өсүшү менен мүнөздөлүп жатат. Алим Кыргызстандагы күйчү майлоочу майдын наркы Россиядагы мунай иштеткен заводдордун баасына ажыраша болот. Бирок бул Россияда дүң жана чекене баалар менен түздөн-түз байланыштуу эмес. Алим Россиянын өзүндө АИ-95 үлгүсүндөгү бензин тартыш болуп жаткандыктан Кыргызстанда дагы бул сезилүүдө. Россия күйчү майды көбүрөөк сунуштай баштаганда абал жөнгө салынарын Нефте трейдерлер ассоциациясынын жетекчиси Канат Ташиев айрым басылмаларга билдирген.